bugün kunda köpte atışatılar. Köpte katıştı. Özlerinin güçü jetpey kalgan dakilerine erişip çıkıştı degen de olunat da. Eğer bizim parlament koldop ketse, koldop ketse, öñ karama kolup, ponjamanda öñ karama. Tiginin öñü buzulup ketpesin, bunun öñü buzulup ketpesin. Bizde siler oşonday kılbadıñar. El oşonday kılbadı o parlament. Biz azır kıykırıp çıkasın mı, ışkırıp çıkasın mı? Ova deyip dağı başka çeşilet. Biz degen prezidentlik başkaronu tanda olganız. Bu iki adamdı hiç kim buzalbaydı. İki adam hiç kaçan birbirinden ajırabaydı. Şu opozisiya eken dep altırbay birlikte koyulup alat eken da. Bu opozisiya bizke dep. Anan jakşı nerseler bolsa, jakşı nerseni aytsaŋ el ii bul koşamat kıla baştadı. Bul koşamatçı eken, bul buzuldu dep baştaydı eken da. Мерла Мырза, чакырыгыңызды кабыл алып, убакыт бөлүп келгендигиңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Рахмат. Айтыңызчы, мына соңку азыр коомчулукта талкуу жаратып аткан маселеден эле дароо баштайлы. Биздин мамлекеттик туубуздун өзгөрүшүнө каршы экендигиңизди парламентте айтып чыктыңыз. Анын негизги жүйөлөрүн дагы келтирдиңиз. Бирок башка кесиптештериңиз дээрлик бул маселеге көпчүлүгү унчуга элек, үн ката элек да. Анан мүмкүн биз уга албай атабызбы деги эле мунун түпкү сыры себеби эмнеде деп ойлойсуз? Туура бул туу бул биздин символикалык кыргыз мамлекетинин эң негизги атрибуту. Демек бул учурда эч кимге эч жерден эч кандай тоскоол болгон жок. Ошол желегибиздин желбиреп турганы менен биз мамлекет болуп келатабыз 30 жылдан бери. Ал эми биздин кесиптештерибиз тууралуу сурап атасыз. Мен ишенем, азыр дагы ишенем. Эртең ошол элдин добушу менен келген эл өкүлдөрү ошол элдин үнүн угушат деп ишенем. Эртең биздин парламентке келет, парламентке келгенде кесиптештерим колдоп берет деп ойлойм. Колдоп берет. Каршы добуш беришет деп ойлойм мен. Себеби бул нерсени баары көрүп атат. Азыр мына Facebook айрымдар айтышы мүмкүн, эл айта берет. Минте берет. Дайыма реформада ушундай болот, реформа жүргүзгөндө жерде кыйынчылык болот, ошону жеңип өтүш керек дей берет да. Бирок ушул жерден токтош керек. Ушул жерден токтош керек. Алыска аттанарда токтош керек дейт. Бул туу да, бул туу да. Тууга келгенде ал эл айта берет дегенди болбой калат. Бул деген ыйык нерсе туюк болот. Туура. Сиз пикириңизди билдиргенден кийин эле парламентте президент, андан кийин УКМКнын төрагасы Ташиев мырза өзүнүн оюн айтты да. Анан алар айтып ушул туубузду баягы мындай бир аз өзгөртүү киргизиш керек деген пикирин билдирди. Анан айткан пикириңизге азыр бекер кылыпмын деп өкүнүп кеткен жоксузбу? Эч кандай. Эч кандай. Эч кандай өкүнгөн жокмун. Мен жөн эле чыгып алып, жөн эле жерден өзүмдү көрсөтүш үчүн популисттик ыкма менен айтып аткан сөз эмес бул. Бул түбөлүктүү нерсе. Бул келечектүү нерсе. Ооба, бүгүнкү күндө көптөп атышат булар. Көптөп кетишти. Өздөрүнүн күчү жетпей калган акелерине эрисип чыгышты дегендей болуп атат да. Акелерине эрисип чыгып атышат да. Агаларын эрисип, абаларын эрисип чыгып атышат. Мейли. Эми ошонун баарыбыз дейиш айлаган. Элдин үнүн угушубуз керек. Элдин үнү менен эсептешишибиз керек. Ооба, бул жерде эмне болот, эмне кылабыз? Мен мунун баарын айтып бердим. Бул туубуз турган туу. Туу деген качан көтөрүлөт? Туу качан сайылат? Асаба качан көтөрүлөт? Тарыхта кандай эле деп? Эгемен болгондо, эгемендигин алганда көтөрүлөт, туу көтөрүлөт. Эгемен эл көтөрөт тууну. Туурабы? Тууну ким түшүрөт? Душман түшүрөт. Туурабы? Туу түшкөндө душман түшүрөт, анан жамандык да түшөт туу. Туу кайсыл учурда өзгөрөт? Согуштук абал болсо кудай сактасын. Же болбосо биздин республикага, өлкөгө башка өлкөнү кошуп алып атсак өзгөрүшү мүмкүн. Же биздин республикадан дагы бир республика болуп чыгып атса өзгөрүшү мүмкүн.
Ana bul жерде башка эч кандай деле андай нерсе жок. Ал жанагы бул символика деген нерсе тоону тоодой, сууну суудай, бакты бактай кылбайт да. Бул биздин жүзүбүз да. Мынакей Баткен окуясында курман болгон баатырлардын сөөгүнө жабылган желек. Акс окуясында баатыр болгондордун сөөгүнө жабылган желек. 10-чу жылдагы апрель окуясындагы баатырлардын сөөгүнө жабылган желек. Биздин балбандарыбыз чет өлкөлөрдө, чет элдерде дүйнөгө биздин ушул тууну көтөрүп келаткан желек. Мен дагы бир нерсени айтам, желек сүйлөбөйт. Желек ырдабайт дагы. Желек жумуш кылбайт. Желекке ошол желектин түбүндөгү эл кызмат кылат. Биз айтып атабыз, аны баягы ишеним менен же болбосо ырымчылдык менен ушунун желегинде ирим уйру болгон үчүн эле анан биз өнүкпөй атабыз деп атпайбызбы? Андан көрбөш керек. Эрин эпте элбеген элден көрөт деген сөз бар го кыргызда. Ошол сыяктуу желек сүйлөбөйт да, желек эч нерсе кылып бербейт да. Биз аракет кылып атабыз да. Ошол баатырларыбыз ошол желек үчүн, эркиндик үчүн, эгемендик үчүн деп кече жандарын бербеди беле. А сиз кандай ойлоп атасыз? Эми бул демилгенин авторлорунун ою эмнеде болуп атат анда? Эмнени муну менен айткысы келип атат? Эмне максатты көздөп атат? Муну мен эле эмес, авторлору дагы жакшы түшүнбөдө туун авторлору. Кече күнү алар деле экан-жойдо болуп атат. Экан-жойдо болуп атат. Мына мен аны кече азаттыкта, да, азаттыкта дагы маекке келди аксакалдарыбыздын бири. Авторлардын бири. Агыш айтып атат, мынакей эфирде турат, билбей атам, негизи эмне болуп атат, билбей атам. Ага тияктан айтып атат, авторлор деп айткан. Ушул баштапкы туун тааныбай калдык деп айтты деп айткан. А бул нерсе автор айтып атат, жок андай эмес, бизге эл ушундай кылып атат деди. А элдин добушун, элдин үнүн көрүп атабыз. 80-89% эл каршы болуп атат. Кесиптештериңиздин пикирлерин мындай баягы кулуардан сырткары угуп көрдүңүз ба? Алар эмне деп атышат? Анан алар деле мисалы бийликке баягы мындай жагынуу аракетинде деп коеюнчу, тырмакчанын ичинде колдоп кетиши мүмкүнбү? Колдоп кетиши толук мүмкүн. Толук мүмкүн. Мен бул жерден эгер биздин парламент колдоп кетсе, колдоп кетти анда. Колдоп кетти да. Анда эмне кылабыз? Көптөп кеткен болот. Колдоп кеткен болот. Көпчүлүккө баш ийиш керек болот. Парламентти сыйлаш керек болот. Парламентти. Парламентаризм деген нерсени сыйлаш керек болот. Башка эчтеке кыла албайбыз. Бирок мен бир нерсени үмүттөнүп атам. Келгенде ушул парламенттеги биздин кесиптештерибиз, мен дагы бир жолу айтам, элден шайланып келген адамдар элдин үнүн эсептешет деп ойлойм. Экинчи дагы бир нерсе, буга биздин президентибиз кол коет. Президентибиз дагы эл менен аябай жакшы эсептешкен адам. Мен билишимче элди угат деп ойлойм. Ошол президентибиз дагы мүмкүн жанагы оюнан ушул элдин ою ушундай экен, мен ушул элдин оюн сыйлайм деп калышы мүмкүн деген үмүт бар. Качан келет парламентте? Карала турган барбы мындай так? Өзү азыр келиши керек болчу жакын арада, бирок ары жылат окшойт. Айтыңызчы, парламент бүгүн өз алдынчабы негизи өзү ушундай жагдайлардан улам коомчулукта дайыма суроо жаралат да, бийликке көз каранды эмес же күн карам эмес деп сиз айткандай айта аласызбы? Биз күн карама деген сөздү да чечмелеп алалыбы? Күн карама деген сөз маани мындай болуп калды да. Мааниси кошоматчы, куйтку, кимдин колунда бар болсо ошону карап турган, кол бала сыяктуу элестетилип калды да. Ооба. Аны күн карама дебейт негизи. Өң карама деп айтат кыргыз. Өң карама. А күн карама бул дан. Ооба. Бул күн карама, жөн эле күн карама. Анан күн карама дегенде маанисин да өзгөртүп алышкан да. Күн карама деген ушундай болот. Анан мен жана парламенттин айтканым ошо да, күн карама деп аткан болсо алар өздөрү күн карама. Ошондой маанини түшүнүп атышкан болсо, анда ошо өздөрү күн карама. Өң карама болгон жаман да, өң карама. Тигинин өңү бузулуп кетпесин, мунун өңү бузулуп кетпесин,
Мен мындайрак болоюн, андайрак болоюн деген нерсе бул өң карама деп айтылат да. Анда макул. Парламент бүгүн өң карамабы, жокпу? Мен парламентти өң карама деп айткым келбейт. Парламент деген бул баары бир өзүнүн жолу бар. Муну эл шайлаган парламент да. Биз парламенттик өлкө эмеспиз азыр. Туурабы? Президенттик өлкөдөбүз. Аны эл шайлады, эл берди добушун референдумда. Бирок кандайдыр бир деңгээлде баары бир биз парламент, мен дагы дагы айтам, мейли парламентте менин кесиптештерим, мен да отурам ошол жерде. Парламентте кандай иш болбосун, кандай жаман иш болбосун, мен парламентти жаман деп айткым келбейт. Анткени бул биздин легендарлуу парламентибизден келе жаткан берки парламент да, туурабы? Тамыры бар парламент. Бүгүнкү парламент деп сурап атасыз сиз. Бүгүнкү парламенттин ичиндеги депутаттар булар башка адамдар. Кандай? Ар ким ар кандай, ар башка ойдогу адамдар. Мен ал адамдарга, ал кесиптештериме эч кандай жооп бере албайм. Эми сизди дагы түшүнсөм болот, кесиптештериңиз да бир жагы. Анан бирок экинчи жагынан алганда ушул парламентти сиз баягы парламент келе элек кезиңизде ачуу пикирлериңизди айтып, чымчылап, сындап жүрчү элеңиз да. Анан бул парламент эмне профессионалдык жагынан, деңгээли жагынан укмуш парламент болдубу? Мен кече дагы айтып атам, желекти биздин легендарлуу парламент кабыл алган да, туурабы? Ошондо ошондогу парламенттин келген депутаттар, ошолдогу парламент бизден канча эсе бийик интеллигенциянын өкүлдөрү анан куралган. Анан ошолорго жаккан желек ушу бизге жакпай калдыбы деп атам. Мен ушул жерден эле бир нерсени түшүнүктүү кылып айтып атам да. Бизге жакпай калдыбы эми? Ошончо кыргыздын каймактары, легендалары, ошол жердеги интеллигенция өкүлдөрү кабыл алган желек ушу бизге жакпай калабы? Анан ушул ошолордун кемчилигин ушу биз табабызбы? Кээ ушундай болуп атат да. Ооба, бүгүнкү күндө коомдо бул кечээки 60 чакырылышты дагы айтышкан. 5-чи чакырылышты дагы айтышкан мисалы, туурабы? Бирок бул парламенттин табияты. Парламенттин табияты ушундай экен. Сизге кайсы чакырылыштын парламенти макул, көңүлүңүзгө көбүрөөк толчу эле? Менин оюмча ошол легендарлуу парламент деп келебиз. Ошол учурда ар бир кесиптин ээлери отурчу. Туурабы? Ар бир кесиптин ээлери, мугалими дагы, Алтургай, чабан дагы, саанчы дагы эл өкүлү болгон да, туурабы? Ошондой учурлар болгон. Ошол мезгилдердеги сүйлөнгөн сөздөрдү карайлы. Парламент эмне? Парламент сүйлөө, биринчи которулушу да. Эми бул мыйзам чыгаруучу орган. Биз ошол жерден сүйлөгөн сөзүбүз менен, жазган мыйзамыбыз менен, кылган көзөмөлүбүз, мыйзамды көзөмөлдөөбүз менен өзгөчөлөнөбүз да. Ошол легендарлуу парламент, мына Доорунбек Садырбаев өңдүү, мына мындан нар жагын айта турган болсок, Мыктыбек Абдылдаев өңдүү кечээки, Болот Шер деген өңдүү, Текебаев өңдүү депутаттар, мына кечээки чакырылыштарды айтайын, Каныбек Иманалиев деген сыяктуу депутаттар канчалаган маселелерди чагылгандай көтөрүп турушкан. Бүгүн биз чагылгандай көтөрө албай атпайсыңарбы, айта албай атпайсыңарбы, мокок болуп атпайсыңарбы, коркок болуп атпайсыңарбы, жүгүнүп атпайсыңарбы, бүгүлүп атпайсыңарбы, көз каранды болуп атасыңар деп атпайсыңарбы? Бизди силер ошондой кылбадыңарбы? Эл ошондой кылбады бул парламентти. Эл шайлады деп эл коюп атасыз да. Жок, эл шайлады дегенибиз кандай? Биз парламенттик өлкө эмеспиз. Парламенттин мурдагыдай күчү жок. Биз азыр кыйкырып чыгасыңбы, ышкырып чыгасыңбы? Ооба дейт дагы, башка чечилет. Биз деген президенттик башкарууну тандап алганбыз. Кечээ эл референдумда президенттик башкарууну тандап алган. Ошон үчүн парламент бүгүн мурдагыдай күчү жок. Биз парламентти айтканда ушуну айтышыбыз керек дайыма. Парламент кокуй, ушул депутаттар слабый болуп атат, анан көз каранды болуп атат дебешибиз керек. Парламентти көз каранды кылып койгон шайлоонун негизинде өзүбүз парламенттик эмес президенттик башкарууну шайлаганбыз.
Bir кезде чындыкты баягы чыркыратка чыркырата айткан Мирлан парламентке келгени баштагыдай ачуу чындыкты бетке айта албай калды. Кээ бир маселелерде сен мага тийбе, мен сага тийбе деп калды деген пикирлер дагы социалдык түйүндө айтыла калып атат. Бул ойго макулсуз бу? Мисалы кайсы деп айткым келет да, сурагым келет да, мисалы кайсы? Мына кемпироват маселеси болду. Кемпироватта эч ким айтпаган сөздү айттык. Каршы добушубузду бердик. Ова, чегара чечилиш керек. Чегара чечилиш керек. Бирок ошентсе дагы айрым түшүнбөгөн суроолор үчүн кийин анын келечеги, кийин кандай болоттугунан кабар берет деп мен каршы добушубузду берип айттык ошол жерде. Айтчуну айттык ошол жерде. Казино боюнча добуш келгенде анда дагы чыгып айттык. Казинонун логотипин дагы кошуп айттык. Айта турган болсок. Анда дагы каршы добушубузду бердик. Андан башка дагы кайсы? Мадумаров боюнча маселе айтылышы мүмкүн. Мадумаровду биринчи жолу сурап келгенде өзүлөрүнөн дагы эч ким чыкпай турганда, эч ким чыкпай өзү добушка өзүн 10 мүнөт убакытка фракция жөнүндө айтып атасыз да, э? 10 мүнөт убакыт берилбей калганда чыгып, кайра добушка койдуруп, Мадумаровдун тилин биз кесебизби деген сөздөр менен биз сөз беришибиз керек, угушубуз керек деп каршы добушумду да берип сөз дагы алып берип, анда дагы турдук. Анда дагы турдук. Дагы кайсы, дагы күйүп аткан кайсы маселелерде мен башымды катып отуруп алдым ошол парламентте. Болгон, толгон мамлекеттик маанидеги ратификацияларда. Мына кече маданият боюнча дагы бир чоң нерсе келди. Муну эл бүгүн байкабай атат. Байкабай атат бул. Кытай Республикасы менен Кыргыз Республикасынын ортосунда ратификация өтүп кетти да бизден. 3 окуудан өттү. Бул маданий борбор ачыла турган болот атат. Маданий борбор. Маданияттын жайылтышат да. Алар бизге жайылтат, биз аларга жайылтабыз. Биз айтып атам мен ошол жерде. Бул жерде да бир бомба барбы? Бул жерде эми бомба дегенде кандай мен чыгып айткандын себеби мындай да. Маданият биздин өзөгүбүз. Мамлекеттин өзөгү маданият. Биз экономикабыз менен мактана албайбыз. Экономикабызды да маданият кылып берет керек болсо. Биз тилибиз менен, биз маданиятыбыз менен, адебибиз, салтыбыз, наркыбыз менен сакталабыз да, кыргыз болуп келатабыз да. Канчалаган мыйзамдар жазылып келди бул убакка чейин. Бирок ошону жарым иштесе жарым иштеген жок да. Бирок кыргызды кыргыз бойдон сактап келген бул ошол жазылбаган мыйзамдары да, маданияты, салты да, наркы да, туурабы? Эми биздин маданиятыбызга дагы ушундай келип калганыбыз бул өтө жакшы нерсе эмес. Мен муну менен эмнени айтайын деп атам? Бир тамчы менен деңиздин айырмасы бар да, туурабы? Бир тамчы барып деңизди өзгөртө алабы? Өзгөртө албайт. А деңиз келип бир тамчыны каптап кетпейби? Каптап кетпейби? Биз маданиятыбызда бүгүнкү маданият министрлиги ошол нерсени алып келгенде ичин окуп окубай, билип билбей туруп ошол жерден 3 окуудан өтүп кетип атат. Мен анда дагы айтып атам. Эмне? Сиз суроо берип атасыз. Айрым учурларда сен мага тийбе, мен сага тийбейт. Ушул нерселерди айтып атабыз. Биз дагы ошол жерде жаман көрүнүп, ошол жерде отуруп, ушуну айтсаң душман көрүп алышкандар болот экен. Ушул эле чыгып айта берет дегендер болот экен. Регионуңа, өзүңдүн регионуңа чечилчү маселелерди кечеңдеткен учурлар болот экен, мисалы, туурабы? Ошол жактагы райондук администрациянын башчыларын айтып коюшат экен. Барса караба деген сыяктуу кылып. Мен ар бир нерсени элге таянып кылам. Анткени эл шайлаган да мени. Туурабы? Биз дагы ошол эл менен иштей беребиз, дагы да иштейбиз. Дагы да иштейбиз. Бирок башкага эмне керек экенин билбей, мага эгемендүү мамлекет керек. А сиз ошол парламентте ачык билдирген пикирлериңиз үчүн кээде бийликтин мындай коом үчүн билинбеген бир куугунтуктарына кабылган учуруңуз болдубу, жокпу анда? Жок. Жок, мен муну ачык эле айтышым керек. Мени куугунтуктап атат, ана мени минтти, мени антти дегенде бул болбойт. Мен ойлойм, эгерде мамлекетчил адамдар түшүнөт муну. Мамлекетчил адамдар түшүнөт. Мамлекет үчүн күйүп атканыбызды, мамлекет үчүн кызмат кылалы деп атканыбызды, ошол элдин үнүн айтып атканыбызды, элдин жону менен эмес, жолу менен эле баспайлыбы? А биз жолу менен эмес, жону менен басып атабыз. Сиз анда бүгүнкү күндө өзүңүздү мамлекетчил адам катары эсептейсизби же саясатчыбы? Жана Черчилдин бир жакшы сөзү бар:
саясатчылар эртеңкини ойлойт, а мамлекетчил адамдар келечекти ойлойт дегендейчи. Мен эми мындай адаммын деп айта албайм, бирок мен мага айтып атам жана айттым, мага эч нерсенин, башка нерсенин кереги жок, мага мамлекет керек. Мага бүгүнкү парламентте жүрүп саясатчы болдуңузбу 3 жылда? Же бул эртелик кылат экен? Мен мындай деп ойлойм да, саясатчы десе эле, саясат десе эле айткандан кайта берген, айтып коюп эле кайра ал жок дей берген, бул саясат эмес. Бул саясат эмес. Саясат деген башка. Саясаттын түбү башка. Эгер биз саясат жөнүндө сөз кыла турган болсок, ушу саясат деген эмне деп чечмелене турган болсок, аны бир өзүнчө эфир кылып берсек, эфир кылсак биз ошондо айталы. Саясат кандай болгон, кантип өзгөргөн саясаттар. Саясатта дос болбойт, анан саясатта тиги болбойт, саясатта бул болбойт деп атпайбы? Баары болуш керек. Болгондо дагы башка өңүттөрү менен болуш керек. Биз мен ойлойм, мамлекет, биз мамлекетибиз жаш мамлекет. Мамлекетибиз өтө жаш мамлекет. Мертинип калбаса экен деген оюбуз бар. Мисалы, биз эртең биздин келечек ар бир үйдө чуркап жүргөн кичинекей келечек эгемендүү эркин мамлекетте жашашын каалайм. Бүгүнкү күндө мен өзүм үчүн элге баягы популярный көрүнөйүн, эл мени минтип айтсын, эл мени антип айтсын деп чыгып алып популисттик жол менен сөздөрдү айтса мага өтө оңой. Мен ага көзүм жетип атат. Эгер мен жана сиз айткан саясатчы боло алдыңызбы десе дей турган болсо, мен андай эгер ал саясатты оюнчуктай ойнотуп саясат кыла алам. Менин колуман келет ал нерсе. Ал мен кылбай турган нерсе бирок. Биздин маданият деген бар. Интеллигенция деген бар. Биз мамлекеттүүлүктү канын берип, жанын берип чоң ташта арбактар жатат. Жусуп Абдрахманов, Байел Исакеев, Төрөкул Айтматов, Касым Тыныстанов өңдүү инсандар бүгүнкү күнгө чейин ошолордун арбагына бата кылып келе атабыз. Ошол учурда аларды дагы эл душманы деген, аларды дагы бийликке каршы чыгат, ушулар эле куратып атат деп атып жоготушкан, курутушкан. А бүгүн эмне кылып атабыз? Бүгүн эмне кылып атабыз? Ошолордун арбагына бата кылып Куран окуп отурабыз. Демек ар бир нерсе өзүнүн доорун алып келет. Жана тууну өзгөртүү маселеси жөнүндө сөз болгондо бир жагдайды сурабай кетипмин. Ошол эле социалдык түйүндө тууну эмес, ошол демилгени көтөргөн спикердин өзүн өзгөртүш керек деген маселе көтөрүлдү. Сизди бул ой ынандырабы, жокпу? Бул ойду мындай деп айтсак болот. Депутатты эл шайлады. Депутат эл шайлады. Депутат төрөганы шайлады. Демек тамыры бар экен да. Тамыры бар экен. Элдин үнүн дагы угуш керек. Элдин үнүн да угуш керек. Эл эмне деп айтып атса. Бирок биз айтып атпайбызбы? Эл айта берет деген нерсени көп айтпашыбыз керек. Көп эмес, такыр айтпашыбыз керек. Эй, эл айта берет деп атып канча бийлик оңкосуна түшкөн. Демек спикерди өзгөртүш керек деген элдин оюн колдойсуз? Элдин оюн толук кандуу, толук кандуу парламент колдойт же колдобойт? Мен ушундай гана айтам. Жеке өзүңүзчү, жеке. Жеке менин өзүмдүн оюмда убакыт бериш керек, иштесин, иштесин, убакыт берилсин, иштесин. Парламентти эми бүгүнкү күндө бир эле ушул нерсе менен мыйзам демилгелеп көтөрүп, эми ал мыйзамды дагы ал инсаныбыз өзү жеке ою менен демилгелебегендей дагы көрүнүп атат да, азыр элге ошентип билинип калды да. Ал демек ал алдагы бир кандайдыр бир тапшырманын негизинде болуп калганбы, же ушу ойлонуп ойлонбой макул деп алганбы, эми муну менен эле тепкилеп сен иштей албайсың, сен мынта албайсың дей бергенде дагы кандай болуп калат? Убакыт бере, мындан башка да сыноолор бар алдыда, мындан башка да учурлар бар. Парламенттин жүзү ошол адам. Парламенттин жүзү азыр ошол адам да, мисалы туурабы? Парламент десе. Биз ошондо ошол парламент кандай болуп атса, ошол жооп берет. Ошол инсан жооп берет. Сиз абдан жакшы ойду айттыңыз да, парламенттин жүзү деген ойдучу. Ушунун ушул оюңузду улап сурагым келип атат. Негизи парламенттин жүзү боло турган адамдын деңгээли өткөн чакырылыштарда эле ошол салыштырып келе жатсак, бүгүн кандай? Мен бирөөнүн деңгээлине баа бере албайм. Мен өзүмдүн деңгээлиме баа беришим керек да.
Макуланды айтыңызчы, негизи өзү журналисттер же чыгармачыл адамдар мыкты мыйзамчы боло алышат экен. Мисалы, парламентте Шакиев мырза, сиз, Көкүлов мырзалар журналисттерден азыр мен эстегендерим. Ооба, Айнур жигит бар, мына министрлерден маданият министри болгондон 3 министр отурат. Талиева, Камиля, Нурлан Шакиев, Нур жигит. Бул инсандар маданият министри болгон адамдар да, интеллигенциянын адамдары. Андан башка дагы биздин журналисттерибиз жүрөт, Жанар жүрөт, мисалы турабы, э? Бул жерде мен бир нерсени айткым келет. Элге барганда дагы үгүт мезгилинде мен айткам, макаланы кандай жазсак, ырды кандай жазсак, эртең мыйзамды ошондой жазабыз деген. Болуп атабы ошондой? Болуп атат. Мен айтып кетейин, эгер сурап калдыңыз, учурдан пайдаланып. Мыйзамды келгенде мен биринчи жазган мыйзам мугалимдердин мыйзамы болду. Мугалимдердин статусун көтөрүү боюнча мыйзам жазып, үч окуудан өткөрүп, бузуулар кодексинин 102-1 беренеси болуп кирип, президентибиз кол коюп, анан бүгүн күчүндө. Экинчи жазган мыйзамым муниципалдык кызматкерлердин эмгек өргүүсү жана сыйакысы. 2 жыл иштесе деле, 20 жыл иштесе деле бирдей убакытта чыгып калышкан. Азыр болсо 2, 4, 6, 8, 12 күн айырмачылыгы жана сыйакысы менен болду. Үчүнчү нерсе, үчүнчү бул мыйзам эмес, бул президенттин жарлыгына өзгөрүү болду, бул баатыр эне. Баатыр эне наамы. Жаш энелер жетинин түрү баатыр эне болуп атат, бирок чымчыктыкындай жашы калган энелерибиз айылда баатыр эне боло албай атат же баатыр эне наамын алып койгондор бар да. Бул эмнеге? Бир баласынын соттуулугу бар үчүн. А биз айтып атабыз. Эне төрөп атканда менин балам кылмышкер болот, менин балам кески, менин балам уур болот деп төрөбөйт да. Ал 18ге чейин тарбиялап өстүргөндө да кантпейт да. Анан 9 ай көтөрсө, кайра 18ге чейин бакса, анан 18ге чыккан бир килтейген киши кылмыш кылса, дагы эле байкуш эне күнөөлүү болобу деп атып, биз ушуну жеңилдеттик. Азыр эне өзү оор кылмыш жасаса гана же баласы өтө оор кылмыш жасаса гана баатыр эне берилбейт. Бул үчүнчү. Төртүнчү мына быйылкы биринчи окууга кирди азыр, эми экинчи, үчүнчү окууга калды. Комитеттерден каралып атат. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыз бар. Булар аялуу калып турабы. Азыр ошолордун айрым буту басып, кичине ишке жарамдуулар, кичине баягы алак сыйын дегендери чоң деле жумуш кыйратпайт. Алар барып охрана болот, алар барып шоро сатат, алар барып кичинекей ушул жумуштарда болот. Алар 2000 сомдон 5000 сомго чейин айлык алат. Азыр түндүктөн чыгып калды дагы соцзащитада турат да майыптар жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар. Аларды дароо түндүктөн жанагы 2000 сом 5000 сом айлык алгандыгы үчүн соц фондко которуп салды. 6800 сом пенсия алган майып 480 сом алып калды. Биз ушуну мыйзам кылып жаздым азыр. Бул эми Кудай буюрса кайра өзлөрүнүн тандоосу менен алган пенсиясы дагы берилет и иштеп аткан айлыгы дагы берилет. Оорчулук болбой элеби? Мисалы сиз парламентке барганды тажрыйбасыздык жагдайды кантип жеңип атасыз? Же кошо параллелдүү окуп билим алып атасызбы? Албетте, издениш керек. Биз ал жерге барып отуруп алып эле корстон бололу, манчыркайлы деген нерсе жок да. Биз ошол жерге баргандан кийин 5 эле жылдык убакыт, 5 жыл мандат. Аз калды эми, бүтүп баратат. 5 жыл мандатта, 5 жылдык бир элдин берген мандат элге иштеши керек. Аракет кылып атабыз, мыйзамды окуп атабыз, юристтер менен мен жанагы жерде келген өкмөт мүчөлөрүнүн баарын сыйлайм. Чиновниктерди майда кичинекей деп коюшат го, ошонун баарын сыйлайбыз, урматтайбыз. Анткени мен урматтайм, сыйлайм жана ошолордон сурайм билбегенимди. Мен бүгүнкү күндө 2 суроо берсем дагы ошолордон сурап, түнү менен даярданып анан чыгып берип атам. Ушу тантып албайын. Мен тантып ала турган болсом, мен бир туура эмес суроо берип ала турган болсом, Мирлан Самойгожо айтып атат ушул суроону. Мирлан Самойгожо тантыды дебейт. Кайсы элден шайланып келген депутат моу дейт. Туура. Мына ушул туу маселеси көтөрүлгөндө сиз социалдык түйүндөгү баракчаңызга жазыпсыз: КТРК элдин пикири менен эсептешиши керек, 2020 жылдагы октябрь окуяларын эске салган, мындай пост жаздыңыз, туурабы? Ал жакта сиз дагы иштеп кеткен элеңиз. Анан мурунку менен азыркыдан
бир айырманы көрбөй элесизби? Мурун деле КТРде ошондой болчу, жанда башкача беле. Биз азыр тигини муну жөнүндө сөз кылсак, кичине туура эмес болуп калабы деп ойлоп атам да. Мен өзүмдүн пикиримди ошол жака жаздым. Кесиптештерин сыйлайм, мен урматтайм. Журналистикада жүрүшөт баары, туурабы? Бирок элдин пикирине, көпчүлүктүн пикирине мен жана да айтпадым, эгер орун бербей атабы ошол КТРге. Орун бербей атат. Айрымдары жанагы Facebook-тарга жазып атат, аны кимдир бирөө кечээ КТРге кире калып эле анан өзүн КТРде өмүр бою иштегендей сезген бирөөлөр дагы мага жооп сыяктуу бирдеңке жазыптыр, аны мен азаматсың дедим. Убагы келет. Бийликтин жасап жаткан иш аракеттеринин бири бул дагы азыр эми сиз баягы маекке өтө сейрек келип атасыз, ошон үчүн ушул актуалдуу суроолорду берип калалы. Мына уюшкан кылмыштуу топ менен күрөш жарыялады. Кандай ойдосуз? Сиз бул ой ушул бийликтин бул аракети сизди канааттандырабы? Кайка баратабыз? Бул жерде ар ким кычышкан жерин тырмайт деген сөз бар да кыргызда. Укмуш макал экен. Анан ким эмнени каалап атса, ошону кылат. Мен айтат элем, бул нерсе мамлекеттин күчтүүлүгүнөн кабар берет негизги түпкүлүгү. Эгер күчтүү күрөштүн өзү, күрөштүн өзү, эгер күчтүү мамлекет болсок, оо, менин мамлекетим бар. Мен көчөдө коркпой жүрө алам, коркпой иш кыла алам, мени эч ким келип коркутпайт, мени эч ким келип үркүтпөйт деген мамлекет күчтүү болсо, анда ушундай болот деп айта алабыз да. Бул бир түпкүлүгү мамлекеттин күчтүүлүгү деп сезиле турган нерсе да. Эми ушунун келечеги болсо экен деген эле ой. Келечеги болсо экен деген эле ой. Биз бүгүн кимдир бирөөлөрдү жок кылуу менен анын артындагы кошо тамырлуу нерселердин баарын тазалай алабызбы деген солдойгон соол жаралат. Бул нерсе ачык болуш керек. Эгер боло турган болсо эми ачык болуш керек. Эртең чылпакты алам деп каректи оюп алыптыр деп өзүлөрүнүн арасынан кимдир бирөөлөрдүн ошолорго аралашкан, байланышкан нерселери убакыт өткөндөн кийин билинип калса, муну эл бүгүн жакшы көрүп атабыз. Жакшы көрүп аткандар бар да. Ой, укмуш болуп атат, мынакей мамлекетибиз күчтүү болуп баратат деп атабыз. Кийин убакыттар өтөт да. Азуусун айга бөлөгөндөр дагы өттүбү, өтпөдү беле? Туурабы? Дүйнөнү титиреткен Чыңгыз ханды өткөн дүйнөдөн, Манасты өткөн дүйнөдөн мисалы да. Баягы сокур эмес, көр эмес, соо көзгө ачык тагынып сооронбайды өткөн дүйнөдөн дегендей. Чылк орусча сүйлөгөн Чыңгызды өткөн дүйнөдөн, Волга минип чалкалап сен да өтөсүң дүйнөдөн, эшек минип кайкалап мен да өтөмүн дүйнөдөн деп баягы эл деген эл. Ошол сыяктуу мезгилдер өтөт. Анан ушул нерсе тамыры менен, түп тамыры менен такыр өзгөрүү келип калса, эл ушул жерде ушундай болду эле, ошол учурда токтоду эле, кийин кайра тескерисинче айрымдары өздөрүнүн да байланыштары бар болуп чыгып кала турган болсо, бул эл биз ошондо алданыппыз дейт. Биз ошондо дагы алданыппыз дейт. Биз ошондо бекер сүйлөптүрбүз, бекер үмүттөнүппүз деген сөздөр болбосо экен деген эле ой. Мисалы парламент ушул өкмөттүн түздөн түз ушул уюшкан кылмыштуу топ же криминалитет менен күрөшүү боюнча атайын парламенттик угуп өткөрүүгө болот беле? Анткени азыр коомчулукта ар кандай сөздөр мынтип эле абада калкып турат да, ошого кандайдыр бир деңгээлде жооп ала алат беле дейм да. Сиз ушул сунушту киргизүүгө кандай карайсыз? Парламент менен мен жана атайын операция жөнүндө да соол болмок беле? Ооба, болот эле, болот эле. Бирок айтып атпайбызбы, парламентти бүгүнкү күндө эсептешкиси келбеген учурларда болуп кетип атат да. Ким тарабынан болуп атат? Эми ал өкмөт тараптан болобу, туурабы? Кандайдыр бир деңгээлде, мисалы министрлер келбей коюп аткан учурлар болуп атат, туурабы? Ушунун баарын бекер кылып атышат. Ушунун баарын бекер кылып атышат. Муну эмнеге? Түндүк бир эле да, мамлекет бирөө эле, П
президент да келет кетет, өкмөт да келет кетет, парламент да келет кетет. Бирок баарыбыз көппүз. Мамлекет бирөө эле. Бирдиктүү саясат жүрүш керек. Өкмөт башка жакты карап, парламент башка жакты карап, дагы бири башка жакты, дагы бири башка жакты караган бул саясат эмес. Бул бирдиктүү саясаттын жоктугунан кабар берет. Бизге ошол сиз айтып аткандай парламентке ачык келип мондай-мондай маселелерди койсо, парламент өзүнүн оюн айтса, анан ал парламенттин ою элдин ою деп түшүнүш керек. Парламенттин ою элдин ою деп түшүнүш керек. Ого, ошону түшүнүп атат. Бирок биздин парламентте отургандар дагы элдин оюнан кайтып кетпеш керек да. Эл кандай ойдо болсо ошону эле айта берсин. Ошону эле жеткизсин. Мен кече дагы туу боюнча айтып атканда айттым. Дагы душман көрүп албагыла. Элдин айтып аткан сөзүн айтып атабыз. Эртең жаза тайып албайлы. Кеч болуп калбасын. Мен жалкып калдым деп атам. Эртерээк айтып коёюн. Ушул жерге келсе анткени өтүп кетип атат да. Эртерээк айтып маселени көтөрүп коёлу деп атабыз. Жана маданият өтүп кеткендей. Кадр маселеси жөнүндө сурагым келип атат. Азыр бийликте кадрлар, командалардын ортосунда кадрдык мындай чабыш жүрүп жаткандыгы жөнүндө кулуарларда, ошол эле саясатчы депутаттардын арасында айтылып калып атат. Сиз байкап атасызбы, жокпу? Мен ушул кадр деген маселеге такырарлашкан жокмун. Өзүм дагы кадр боюнча эч маселем жок. Мен ушул жерден бир нерсени айтайынбы? Экөөнүн эки башка командасы бар. Экөөнүн командасы ушундай болуп атат. Экөөнүн командасы бири бири менен минтип атат деген сыяктуу сөздөр бул баягы ушактын деңгээлинде жүрүп атат да, туурабы э? Командалар ошентип беришим мүмкүн да. Баягы ооз күйдөгү ырсайса, төркүдөгү каткырса ооз күйдөгү ырсаят болуп боло бербеш керек да. Эки инсан кучакташкан дос болуп келди. Туурабы? Мен достук дегенди аябай бекем сактайм, урматтайм. Бул эки адамды эч ким буза албайт. Эки адам эч качан бири биринен ажырабайт. Бири биринен ажырабайт. Эки адам эшиктегилери миң кырылышып кеткен күндө дагы экөөнүн саясаты, экөөнүн ою, экөөнүн достугу түбөлүктүү деп эле ойлойм мен. Булар эртең минтип кетет экен, антип кетет экен деген сөзгө ишенбеш керек. Бирок ошол эле учурда сиз тарыхты караганда эгер чыныгы дос болсо, достук бул башка нерсе. Биз бир туугандарыбыз менен анда-санда жолугушубуз мүмкүн, бирок досторубуз менен күндө жолугабыз, досторубуз менен сүйлөшөбүз, досторубуз менен кадимкидей бир туугандай мамиле болуп калат да. Анан мен ушул жерге келгенден баягы тигин командасы мүмкүн мен мага айырмасы жок. Кимисинин командасы болсо мага айырма мамлекет үчүн иштеп берсе болду. Бирок экөөнүн мамилеси мен ойлойм бул жерден ыдык чыкпайт. Эгерде ыдык чыга турган болсо анда алар дос эмес. Өкмөттүн иши жөнүндө сурагым келип атат. Дайыма парламентте Жапаров мырзаны, анын орун басарларын кетиребиз, коебуз, алабыз деп эле кеп кыласыңар. Сиз канча деген баа коесуз анда? Өкмөткөбү? Мен бир нерсени айтайын. Бизде моундай бир тенденция жаралып калыптыр да. Өкмөткө же болбосо бийликке мындай ачуу сын айтсаң, ушул жакшы сын айтып атат, ушул оппозиция экен деп ал тургай бийлик да ойлоп алат экен да. Бул оппозиция бизге депчи. Анан жакшы нерселер болсо, жакшы нерсени айтсаң эл бул кошомат кыла баштады, бул кошоматчы экен, бул бузууду деп баштайт экен да. Эки көзүбүз бар да, туурабы? Эки бөйрөгүбүз бар да, туурабы? Баягы бир акындын оң бөйрөгүм түндүк болсо сол бөйрөгүм түштүгүм, оң карегим түштүк болсо сол карегим түндүгүм дегендей, туурабы? Биз жакшыны да көрүшү, менин позициям ушул. Жаман болуп атабы? Жаман туура эмес болду. Мына тууну көтөрүп атпайбызбы? Мен ачуу айтып атам, ачуу айтып атам. Кече бизге мектептер салынып кетпедиби, туурабы? 17 мектеп борборго салынды, жалпы 100 мектеп салынып атат, туурабы? Жолдордун курулушу бүтүп атат. Бул нерселерди дагы айттым мен, бул жакшы нерсе. Биздин балдарыбыз келечекте тыгылбай мынау жердеги биздин ички миграциянын өсүп атканын көрүп атасыңар. Мектепке балдар батпай атат. Ошонун баары мектептер курулуп аткан жаманбы? Жакшы нерсе. Ушуну дагы айтышыбыз керек. Бүгүнкү күндө аракеттин болуп атканын дагы айтыш керек. Ал эми туура эмес болуп атса туура эмесин дагы айтып коюш керек. Андан
Эч кандай эч нерсе өзгөрбөйт. Жакшы болсо жакшысын айт, жаман болсо жаманын айт. Мейли жаман көрсө жармаларын бербей койсун. Оппозицияда ойлосо оппозицияда ойлой берсин. Биз эгерде туура эмес нерсе болсо айтабыз. Ошол эле учурда дагы айтып келгенбиз, ай колум сынса сынсын, оюм сынбасын. Бутум сынса сынсын, духум сынбасын. Бул парламенттин духу, элдин духу деп айтып келгенбиз. Ошол сыяктуу айрым учурларда мен ойлойм, эки жакты тең көрүш керек, жана тең айтыш керек. Өкмөттүн жасап аткан ишин да баалаш керек. Өкмөттү мына жогорку кеңеште, парламентте сиз тармактык комитеттин мүчөсүсүз. Анан азыр кыш күрө жакындап калды, дароо сурай кетейинчи. Өкмөттүн кышка даярдыгы кандай экен? Өкмөттүн кышка даярдыгы бизге берген маалыматы боюнча эң жакшы деп айтылып келген. Бирок мен ушунда дагы ошол парламенттен карап көрсөңүздөр, эртең эл шыйрагын жагып калбасын. Көмүр маселеси өтө көйгөйлүү маселе. Биз шаардын элин тоңдуруп албайлы, элеттин элин карайлы. Кара кече маселеси кыргыз көмүр деп алып алдыңар. Кыргыз көмүр 50 машинасы менен тартып жеткирилбей албай, мыйзамсыз көмүрлөр, кендер касылган жерлер бар, мен аны дагы айтам эртең. Аны документ менен айтып берем. Ошол жерде казуудагы туура эмес казылган технологиясында каталыктар бар. Бүгүнкү күндө ошол жана өкмөткө айтып атабыз, көзөмөл функциясы деген бар, көзөмөл кызматы деген бар. Көзөмөл кызматы ар бир министрликтин алдына кирип кетип, мурунку экотехника инспекция. Ошолор ылдый баш болуп калды да. Министрдин алдында болуп калды да. Алар алдына ала барып бир нерсени айтып келсе министр жаап коет да. Биз ошону айтып атабыз. Ошонун баарын чыгарып, кабминдин алдына алып келгиле кайра. Көз карандысыз кылгыла деп атабыз. Ошол эртең кышка даярдыгыбызга келгенде эле, көмүрүбүзгө келгенде, газыбызга келгенде, туурабы? Ушул көйгөйлөр болбосун. ТЭЦтин абалы кандай? Ошолордун баарын ошол көзөмөл кызматтар алдын ала айтыш керек. Эми жерден өрт чыкканда жакында десе аны министр басып койсо өрт чыккандан кийин нереги бар? Ошон үчүн эми кышыбыз акчылтой кыш болсо экен деп тилек кылалы. Бирок Кудайга эле, батага эле ишенип отуруп эле аракет кыл дейт кыргыз. Аракет кылыш керек. Биз айтчунун баарын айтканбыз. Ушул комитет аркылуу да айтканбыз. Жерине да бардык, көрүп келдик, ТЭЦине да бардык, ГЭСине да бардык. Өкмөт башчыбыз кечээ айтып атат, 16 ТЭС, ГЭС курулат деген. Мына бүгүн ноябрь болоюна калды. Жыл бүтүп атат. 16 ГЭС кана? Качан курулат? Качан курулат? Бала сарууга качан суу берилет? Андан башка 15 ГЭС кичи ГЭСтер. Кичи ГЭСти жекешкерлер курат деп ал оозу менен элге жазып дагы отчет бербеди беле? Ошондо дагы айткам, комитетте турат, видеосу турат. Урматтуу туугандар, силер ошол 15 ГЭСти курам дегендердин проектисин алып келгилечи, документтерин алып келгилечи, көрөлүчү. Куралат бекен. Тиякта өкмөт башчыңар маалымат берип атат. Силер аларды алдап койбогула. Алар силерге ишенип алып, тиякта урала отуруп өрүшпөсүн. Эртең биз айтып чыгабыз дагы деп айтканбыз. Айткан сөздөрүбүз бар. Эми кыш акчылтой болсун албетте. Эл үшүбөсүн. Өкмөт болгондон кийин, милдетти алгандан кийин кыштан айдан аман эсен чыгарыш керек. Биз буга ак эткенден так этип аракет кылып атабыз. Региондордо болуп атабыз. ТЭЦке барып атабыз. Аракеттерди дагы мына Кудай буйурса могу кийинки жумада дагы бир карайбыз, көрөбүз муну. Сиз аймакча аймактарда региондордо көп болуп атасыз, кыдырып атасыз. Анан элдин маанайы кандай азыр күнүбүздүн жашообузга, бул жасалып аткан социалдык экономикалык абал, бийликтин аракетин кандай карап атышат? Мындай оптимисттик маанай барбы же бийликтин бийликке болгон көз карашты эл кандайдыр бир деңгээлде өтө үмүт менен шайлашкан да? Өтө үмүт менен, өтө чоң бир үмүт менен ушул бийликти шайлашкан. Ошол үмүт бул карапайым бир дыйкандын үмүтү. Туурабы? Элетте жаткан бир чабандын үмүтү. Ошол жерде ойноп жүргөн кичинекей баланын бүчүрдүн үмүтү.
Азыр ошол үмүттү эске албай, эсирип кете турган болсо, бийлик эсирип кете турган болсо, элдин айткан сөзүн укпай, эл менен эсептешпей, эл айта берет дегенге өтүп ала турган болсо, жаңылып калат анда. Элдин маанайы, элдин маанайы ошол үмүт менен келет. А, болот жакшы, болот жакшы. А, мына айлыктарды көтөрүп атат, пенсияны көтөрүп атат деген сыяктуу нерселер болуп атат, болуп атат. Түпкүлүктүү дагы нерселер болуш керек. Келечектүү дагы нерселер жазалыш керек. Дагы үмүттөнүп атат. Элдин үмүтү бар. Элдин үмүтү бар, үмүт өчпөйт. Үмүт өчпөйт. Эгер үмүт өчсө бирок, өтө тез өчөт. Парламентке келдиңиз, биз сизди мыкты акын катары билчү элек да, Нурлан Мырзанан. Чыгармачылыкка убакыт калып атабы, ошол мындай ички жан дүйнөңүздү бул саясатка келгени кирдетип алган жоксузбу? Ал менин жан дүйнөм да, кирдетип алыш дагы менин колумда, кирдетпеш дагы менин колумда. Эгер жан дүйнө кирдесе өзүбүз кирдейбиз. Мен айтат элем, бул чыгармачылык ташка таш менен бастырып койсоң деле, тоону көчүрүп келип бастырып койсоң деле чыга берчү нерсе. Анткени бул сенин ички өзөгүңөн жаралган нерсе, табият берген нерсе, жараткан берген нерсе. Бирок ошону менен иштеш керек, сиз айткандай, ушу иштебей калдык. Бүгүнкү күндө ошол илхом келип эле атабычы. Ыр жазып атып эле анан тиги мыйзам жазып калганда ал жак баягы отуруп, ыр жөнүндө ойлонуп, лирикага кирип, өзүнчө бир ойго балкып, калкып кете албай калдык. Бирок мунун дагы жолун табыш керек. Мен ойло табып атам, Кудай буюрса. Жазып атасызбы деби? Жазылып атат, бир аздан жазылып атат, жазылып атат. Бирок мурдагыдай эмес албетте, көңүл буруп чыгармачылыкка 90% бурулбай калды да. 10% чыгармачылык менен болуп калып атам, 10%. Мен ойлойм, эми мындай жан келдим да, мен да мурда депутат болгон эмеспиз. Анан бул жерден дагы биз жана айтып кеткендей 5 жыл мөөнөттө туура бир нерсе кылышыбыз керек да, туура нерселерди кылышыбыз керек да. Мүмкүн кийинкиде болобу болбой, аны Кудай билет, аны эл чечет. А биз ушул учурда өзүбүздүн болгон аракетибиз, мен ал жерге келип анан ыр жазып отуруп алсам, жанагы мыйзамдар жазылбай калмак, ошол элге иштей турган мыйзамдар, мугалимдин мыйзамы, баатыр эненин мыйзамы, муниципалдык кызматкердин мыйзамы, анан жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын мыйзамы, мына 4 мыйзам. Ушул нерселердин баары жазылбай калмак да, мен ыр жазып отуруп алсам. Ошон үчүн бул нерсени дагы кошо алып кетип баратып, эми азыр мына кичине эме кылып калдык, убакыттарды бөлүштүрүп кеңейип атат, чыгармачылыкка сөз көңүл бурабыз дагы. Негизи депутатка баягы коомдук иштерге катышууга, академиялык иш аракеттерге, окутуучулук жана башка иш аракеттерге мыйзам боюнча тыюу салынган эмес да. Анан менимче сиз деле ошол аракетиңизди улантат болушуңуз керек, анткени жана айтыш фондунда да иштечү элеңиз, алып баруучу элеңиз. Алып барып атам. Азыр эл аралык айтыштарды алып барам. Ошо мурунку эл аралык айтышты алып бардым. Дароо саясатта жүргөн кишини дароо айтыш алып барып атканда өзгөрөт бекен да бири? Эч кандай өзгөрүү жок. Мен ушул нерсеничи айтып берейин да. Кээ бирлер айтат экен да, ой сен эмнеге мындай эле болуп атасың? Айтабыз. Арстанбек акын айткан, кайратың тоону бузса да, кашыгың көлдү сузса да, оозуңдан чыккан сөзүңө зоо кулануусса да, эл менен сен бийлисиң. Сен креслого манчыркайын деп келбе. Сен креслого иштеп берейин деп кел. Ал кресло сага тиги жыргал жашоо болбош керек. Ал жер эмгек жашоо болуш керек. Ошон үчүн эл ошол үмүт менен, бизди да үмүт менен шайлады, туурабы? Ошол үмүт, ошол нерсени чечкенге, жазаганга аракет кылыш керек. Бирок да бир нерсени айткым келет. Кээде эл минти ойлойт, ойлойбуз да. Дароо эле ушинтип кетип жазалып кетсе депчи. Москва бир күндө уралган эмес да. Мисалы мен ушу Ак Талаа, Жумгал, Кочкордо жол маселеси, жол башталды, 5 километр дагы бүтпөй калды дегендер да болобуз. Бул дагы каржыдан, бул дагы техникадан болот экен. Кээ бир учурда бүтпөй калат, 2 километри бүтөт, 3 километри бүтөт. Эми башталган иш бүтөт деген ойдо аракет башталса, башталган иш сөзсүз бүтөт. Ошон үчүн кээ бир учурда мындай сыйкырчы болуп кете албайт экенсиң да. Эми согумун биз саясат менен эмес, лирикалык чыгыны менен жыйынтыктайлы да. Анан өзүңүздүн ырыңызда мүмкүн окуп берерсиз. Мен Зайырбек Ажыматовдун жакында кечеси өтөт, 1 ноябрда эскерүү кечесин уюштуруп атабыз. Ошол Зайырбек Ажыматовдун бир ырын окуп бербейинби? Макул.
көтөр башты улутташым кандашым, көкүрөктө улуу намыс кайнасын. Ар бир кыргыз аманаты Манастын хан тукуму кулгайланып калбасын. Өзүмдүн өрүмдөн төрт сап десеңиз, турпагыңа белгиңди чийип кыргыз. Тууңду көтөр ар дайым бийик кыргыз. Түркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик кыргыз. Чоң рахмат, эгилик алабыз. Рахмат сизге дагы. Бар болуңуздар.